Мына бул жерде депутат Адахан Мадумаров тарабынан бир нече жолу, бир жолу айтылды, макул депутат деп унчукпадык. Эки жолу айтылды, унчукпадык. Кечээ дагы ушундай бир чоң парламент трибунасына айтылып атат. ГКМБнын сотрудниктери элдин канын соруп атат, жон терисин шылып атат деген мааниде ушундай сөздөрдү айтып атат. Эч нерсеге кандай фактыларга таянбастан жөндөн жөн өзүнүн жеке саясий амбициясын калыбына келтирүүгө аракет кылган депутат Мадумаровго мен ушул жерден ачык эле айтып коюшум керек. Ушул аракеттериңизди токтотпосоңуз, биз дагы сиз жөнүндө контрабанданын ташыган адамдарды кандай прикрывать этип үстүнөн крыша болуп атканыңызды биз дагы маалыматты ачык айтабыз. Так, айтабыз. Колуң түшүрүп тур. Успокойтесь. Азыр айтам. Посидите. Урматтуу. Посидите, сейчас расскажу вам. Тартип сактансаңыздар. Сабыр кылып турсуздар. Урматтуу, урматтуу эмес Адахан Кирсенбаевич. Мен ушул фактыларга мына келип атам, шашпай туруңуз, азыр айтып берем. Ким менен кайсыл жерде эмне кылып жүргөнүңүздү? Так, кайсыл контрабандист кайсыл жерге сизге аш кылып берип аткандан бери бардык маалыматтарды айтам азыр. Унчукпай туруңуз, тартибин сактап. Маданиятыңыз барбы, жокпу? Андай болсо жөнөтүрүңүз. Жөнөтүрүңүз. Азыр айтып берем. Коллегалар, маалыматты угайлы, анан кезек-кезеги менен депутаттар сөз беребиз. Кыргыз чек арасындагы 2021 жылдын апрель айындагы каргаш алуу кабылышуудан кийин иш чаралардын негизинде аткезчиликке ыңгайлуу жана кыргыз тажик чек ара тилкесинде жол ортосунан өткөн Худжан Жаштык Канибадам автожолунун боюнда жайгашкан 37 кайра жүктүү базасы, перевалочная база жана башкача айтканда складтар жана 25 куюучу, май куюучу станциялар толук бойдон жабылган. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө контрабанда кескин түрдө кыскарды. Ошондуктан урматтуу депутаттар, дагы бир жолу айтамын, эгерде фактыңыздар болбосо, жөндөн жөн элдин канын ичип атат, жон терисин шылып атат деген нерселерди токтоткула. Туура ошол биздин чек ара тилкесинде жашаган адамдарга кайсыл бир деңгээлде ыңгайсыздык жаралышы мүмкүн, муну биз моюнга алабыз. Бирок ошол эле мезгилде, урматтуу угандар, бүт мамлекетибиз коопсуздугун сактоого биз дагы милдеттүүбүз. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров, мен сизге сунуш киргиздим, сурандым. Момундай болуп атырылып сүйлөгөндөн кийин дал ошондой укукту мага да бериңиз дагы борбордук трибунадан убакыт. Качан? Урматтуу коллегалар, фракциянын мөөнөтүнөн сурап атат. Добуш берүү менен чечебиз, урматтуу коллегалар. Бүтүн Кыргызстан фракциясынан убакыт сурап атат. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 35, каршы 16, бар 51, катталды 77. Сунуш өткөн жок. Суроого жазылыңыз. Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Макул. Бербей койдуңар. Эмне болот? Камчынын ушул жерде бүт кыйкырган, жала жапкан сөздөрү калат дагы Мадумаровдун үнү чыкпай калат. Ушундайбы? Биринчиден мен сизге кыйкырган жокмун. Мен камчы эмесмин сизге. Кандай кылабыз? Знайте. Мен уятсыз деп, тартипсиз деп айта элекмин. Азыр чыкканда айтам мен. Айтасыз. Эмне кыласыз? Кандай болот аны талаттырмакчы? Мен сизге сүйлөп аткан жокмун. Суроого жазылды. Урматтуу Адахан Кирсенбаевич. Суроого эмес, мен
Мен биринчи болуп кол көтөрбөдүмбү? Раз ушундай болуп чыккандан кийин сөз бериңиз деп. Сөз беребиз албетте. 2 мүнөт. Ошондон азыраак сүйлөш керек. Тилим бар да эле сүйлөй бербестин. Жооп беребиз бардыгына. Жакшы рахмат. Колуңду кезебеген, колуң сындырып коём. Колуңду сындырып коём. Биринчиден, экинчиден. Жакшы мына өткөндө урматтуу депутаттар тигим эме бербей, согласие бербей камалбай калдым. Эгер мен ген прокурор болгондо давно камалат болчу. Сиз сактаңыздар. Камча кылыш. Еще не поздно. Тартипти сактаңыздар. Регламент менен, мыйзам менен иш алып барсак. Ар бир жерде өзүнүн эрежеси бар. Так, извините, пожалуйста, мен бир сөз берип коёюн, көрсөтөм деген айтып коёюн, уруксат берсеңиз. Урматтуу депутаттар, бул кишини көрсөтөм дегенде жөн бар. Себеби бизде толук оперативдүү маалыматтар бар. Булар мамлекетте чаң тапалаң уюштуруп туруп, мамлекетте бийликти алмаштырууга аракет кылып атат. Мен айтып коёюн, мамлекеттеги бийликти сиз эч кисе алмаштыра албайсыз. Бул бир. Так, бир туугандарыңыз, ошол эле Абдусатар жана башкалар чогулуп алып туруп, жакында Адахан Кимсенбаевич, Адахан акебиз бийликке келет. Биз буларды көрсөтөбүз деп отургандардын бардык оперативдүү жумуштар жүрүп атат. Жакында бир тууганыңызды камасак ушул иштер боюнча дагы кирип чыгасыз. Ошондо эч нерсени көрсөтө албайсыз. Сиз көрсөтө турган адамдар өтүп кеткен уже. Хорошо? Рахмат. 5-чи микрофон процедурный. Талан турдум ач. Келген кишилер, келген кишилердин микрофону эмне тынымсыз иштеп турабы? Же ташыйып көзгөчөбү? Эгерде ошондойлор болгон болсо бүтүндөй барып алып барып моно жерде бир жаман адат пайда болду азыр бийликте. Аябай көрүнгөн кишини сабап кыйкырып коет, КТРЛтерден сайратат, аймак деген регион дегени бар сайратат. Ал заманыңызда өткөн. Эгерде мына ушундай болуп көрсөтөбүз деген болсо деп сөздү бурмалабагыла, силер сөздү түшүнбөйсүңөр. Ал сөзгө түшүнүш үчүн дагы көптөгөн көптөгөн жылдар керек. Билип атасыз, сизди билимдүү экениңиз. Сиз күнгөнүңдү көрүп атам, бир дагы айта албайсың. Сиз мамлекет үчүн бир дагы жакшы. Мына ошол жерде айтып атасыз. Бүт баарына крыша атат деп. Крыша болуп аткандардын бүтүндө барып четинен кама. Четинен кама, мен кол чабам. Сени кошуп камайбыз жакында. Колдон келбейт. Колдон келбейт. Колдон келген иш. Колдон келген ишти айтыпчы айлана. Колдон келген ишти айтыпчы. Колдон келбеген. Кайма ачпасаңар. Кайма ач. Көнгөн экенсиңер, көнгөн экенсиңер, көрүнгөн кетем кыйкырып. Переворот кылыштын алдында өзүм жок болосуң. Мен Ак Үйдөн секирген эмесмин переворот кылам деп. Мен конституциядан чыккан эмесмин. Переворотту силер кылгансыңар, силер жооп бересиңер. Сен да жооп бересиң. Табло менен кетели, урматтуу коллегалар. Процедурный 3-чү микрофон. Урматтуу төрага. Биз күн тийген жердин күкүгү болбошубуз керек. Ушул жерде бул дагы биздин арабызда отурган депутат макул кимге кандай мамилеси бар экенин ал өзү чечиши болот. Бирок жооп берейин, микрофонго чыгайын, мен дагы айтайын деген сөзүн мен кайрадан бир ирет добушка коюуңузду өтүнөм. Мадумаров дагы адам, бул дагы депутат. Ушул жерде баарыбыз отуруп Мадумаровдун тилин кесип сүйлөтпөй коюуга биз себепкер болбошубуз керек, урматтуу депутаттар. Мен сунушка коем, дагы бир жолу 10 мүнөт чыгып сүйлөп койсун, айтып койсун, башка эмне маселе? Калыс бололу. Урматтуу коллегалар, депутаттан сунуш келип чыгып атат. Кайрадан аталган маселеге кайрып келүү жөнүндө. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 41, каршы 14, бар 55, катталды 77, сунуш өттү. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Касиеттүү Кыргызстандын калкы. Мен 5 айдан бери биринчи жолу ушу микрофонго чыгып атам, ушу трибунага. Тилекке каршы
Bizdin Kırgızstan'da son mezgildirdi ayabay uşunda bir moda aylanıp kaldı. Pagon takkandar gelip alıp kıyırıp söylegen bolsa oşolardı kutura. Ошондуктан биз бардык тарапты угуп, анан таразыга салып, анан өзүбүздүн чечимди чыгарышыбыз керек. Мына азыр айтты Малумаров Лейлек районуна балдарды ээрчитип барып. Биз фракция менен бардык. Фракциянын курамы менен бардык, ошол жерде жыйынды өткөрдүк, эл менен жолугуштук. Бул бир. Баткен районунун губернатору Лейлек районунун акими биз менен чогуу жүрдү. Бардык сөздөрдү укту. Биз менен чогуу отуруп, чогуу жаран иштер болду. Ташматов деген менен сүйлөшөт дейт. Ташматовң, Бешматовңдук кимди болсоң ошонуңду кармадагы. Эгер аткерчилик кылып аткан болсо, өмүр бою камап сал. Биз баргандан кийин депутат катарында бизге көрүнгөн киши келип өзүнүн арыз арманын айтат. Жүзүн жашырган жок. Силердин кызматкерлериңерге окшоп бет чүмбөттөнүп алган жок. Сайгактап качкан жок. Түздөн түз ошол жерде камерага айтып атат. 500 доллар берем десем болбой атат, 1000 доллар бересин деп аткан бүтүндөй дүйнө жүзү көрдү укту. 1000 доллар бер өткөрүп жиберем деп айтып атат дейт. Ошол жерден дайым эле 500 доллар менен өтүп жүрчүлүк, азыр ставкасын ушундай көтөрүп алды деп. Мен ал жерде иштебейм, мен ал жерде түнөгөн жокмун. Ошол какшап айтып аткан инсандын сөзүн силерге жеткирдик. Экинчиси эң арзан баа бизде дейт. Аткерчилик качан болот урматтуу туугандар? Аткерчилик бир мамлекеттен экинчи мамлекетке мыйзамсыз товар ташыганда болот. Эгерде мыйзамсыз товар ташып аткан болсо, ошол жерде тургандардын бардыгы чек арада туруш керек. Кыргызстандын ичинде бир райондун ичинде эки айылдын ортосунда эч кандай пост турбаш керек. Мен дагы бир жолу айтам. Мына ошол жердегилердин баарын какшап жазып аткандары ар бирибиздин колубузда бар. Ошол райондун депутаттары шайланып келген райондун депутаттарына кайрылып аткандар бар. Мына момундай болуп ачыктан ачык дыйкандарга селитра жетишпейт, кымбат. Шарбек Оразалиев деген мырза урматтуу Абдыкарым Карбековичке кайрылып атат. Бул киши ким? Баткен райондагы азыр өкмөттүн өкүлүбү, кимдин өкүлү экенин да билбей калдым азыр. Мына ошо областтын губернаторуна кайрылып атат. Лейлек районунан Кулунду айыл аймагына жер семирткич жетпейт. Областтын губернатору жооп берип атат, эртеге точка коем дейт. Андан бери 9 күн өттү. 25 тонна селитраны алып аратып, ошол жерден өткөрө албастан кайрадан төгүп таштап кетип калды. Кимге пайда, кимге зыян? Чек араны кайтарыш керек, эки айылдын ортосун эмес. Аткерчилик болгондо күйүүчү май деп атасыңар, же башка бир өсүмдүк майын деп атасыңар. Ал өсүмдүк майлар аткерчилик боюнча болсо Кыргызстандан башка жака чыкпайт. Кыргызстанда өстүрбөйт аны. Кыргызстан чыгарбайт ал майды. Контрабанда менен сыртка ташып кеткендиктей. Биздикилер араңдан араң сырттан ташып келип атат. Азык түлүк коопсуздугу жөнүндө сөз кылып атат. Азык түлүк коопсуздугу качан пайда болот? Качан ошол дыйкандарга арзан жер семирткич келип, дыйкандар өз убагында сейип калганда. Азыр жай башталды. Азырга чейин турат. Мына Айыл чарба министрлигинен Темирбаева айымга кат жолдоп атат. Сиздин сунушуңуз боюнча дейт, мамлекеттик материалдык резерв фонду аркылуу Өзбекстан Республикасынан алынып келинген 4977 тонна болсо керек. Аммиак селитрасын Баткен областынын дыйкандарына бөлүнгөн 378 тоннасы Кызылкыя шаарында компасында турат дейт. Кызылкыяда турат, Кулундуга жетпейт. Эмнеге? Пост бар. Билесиңер да силер, кайрылып атат да күндө эле какшап. Ийлеп атат да ошолор. Канын ичпей эмнесин ичип атасыңар аны? Мына жерде дагы жазып атат. Алынган маалыматтардын негизинде Баткен областы боюнча ташылып келинген минералдык жер семирткичтердин басымдуу бөлүгү кыргыз жер семирткичтеринин ташып келүүчүлөр ассоциациясы КАПУ деп коет. Тиешелүү жетекчиси Акумбеков телефондон бери берип атасыңар. 2800 тонна аммиак селитрасы баасы 38 сомдон болуп атат. Биздики кымбат болгон үчүн сатылбай атат деп айыл чарба министри берип атат бул катты. Мадумаров жазып аткан жок. Андан кийин мынул айыл өкмөттүн башчысы Маликов деген азамат кайрылып атат. Кулунду айыл өкмөтүнүн башчысы маалымдама берип атат. Постто турган азаматтарга, той болгон азаматтарга.
Берилет ушул маалымдама Кулумду айыл өкмөтү тарабынан Кулумду айылынын тургуну Сулайман уулу Кубатбеке дыйкандарга сатуу үчүн Кызылкыя шаарынан 25 тонна жер семирткич түрүн алып келет. Блокпосттордон өтүү уруксат бериңизди суранабыз. Шофёр Марасилов Газбек Тагаевич, номери 7887 прицеп 08. Бүт номери менен берип атат, айланайындар. Айыл өкмөттүн башчысы берип атат ушуну. Мадумар берип аткан жок. Артында дагы ишенбесе, момундай кылып бүтүндөй кимге канча кап керек? 25 кап, 15 кап, 40 кап деп туруп, кол коюп туруп берип атат. Булар да өтпөй атат. Себеп тойбой атат постор. Мына ушуну айтып атабыз биз. Эгер де кимдин кайсы бир айылдан шайланып келген депутаттар мага ушул айтылган нерселер өз убагында келип атат десе айтыңыздар. Алар эмес, мына айыл чарба министрлиги жооп берип атат. Биздикинин баасы момунча болуп атат, бирок эл ташып келген арзан болгондуктан биздикилер өтпөй атат деп, туура жолдош министр. Мына муну жерде расмий түрдө жооп алды. Эгер бул жооп туура эмес болгон болсо, Миргүл айым, сизге да алдыңыз да ушул жоопту, туурабы? Биз факты менен сүйлөйбүз. Жалаң факты менен сүйлөйбүз. Эгер де кара баякы жаманатты кылам дей турган болсоңор, 3 күн кайра-кайра КТРдиң менен региондордон сайратсаңар, элдин башын маң кылабыз деген болсоңор, эл азыр түшүнүп калган. Крышовать этип атат деген сөздөрдү. Мен ушул сөздөрдү билбейт экенмин. Аны менен силер алек болосуңар. Кимди крышовать этип атканымды билсеңиз, четинен алып барып камаңыз. Камаганга устасыңар азыр силер. Ар кандай жалааны жаап туруп, 2 айдан кийин чыгарып, бирдеме десе, эми ушинтип койдук да деп коюп кете бере турган заман болуп калган. Ошондуктан урматтуу кесиптештер, биз фракция менен барып келген жыйындын жыйынтыгы боюнча областтык жетекчилик менен дагы, райондук жетекчиликтер менен дагы керемет сүйлөшкөнбүз. Мына ошолордун жыйынтыгын көрүп атабыз, биз кызматташып атабыз. Экинчиден, коопсуздук кызматынын кызматкери болобу, чек ара кызматкери болобу, ички иштер министрлиги болобу, мына ички иштер министрлигинин ошол жердеги башкармасы полковник мыкты өзүн алып жүрдү. Бардык кызматтын жетекчилери мыкты алып жүрдү. Областтын жетекчиси, коопсуздук кызматтын жетекчиси мыкты алып жүрдү. А жанакы бизде иштебейт деди ошол жерде качып жүргөн жигиттерди. Бизде иштебейт деп жооп берди. Биздин кызматкер эмес деп жооп берди. Биз Казакстанга бардык. Биз кыргыз парламентинин депутаттарыбыз. Ошол жерде баарыңыздар күбө болдуңуздар. Бажы кызматы болобу, чек ара кызматы болобу, полковниктер келди дагы айтты. Нөөмөт жетекчиси полковник баландаймын, түкүндөймүн. Муну маданияттуулук деп коет. Кыргыз Республикасынын аймагында жогорку кеңештин депутаты кандай жерге барбасын, ошол жерге жооптуу киши келип өзүн тааныштырууга милдеттүү. Эгерде сабаттуу болуп 36 тамганы тааныган болсо, кыргыз мыйзамдарын окуган болсо, жок кокустан келип калган болсо, ошондой болуп жапай болуп качат анан, эмне кылышын билбей. Биз урматтуу депутаттар, абийирибиздин алдында, жараткандын алдында ушул кезге чейин таптаза келгенбиз. Соңку демибиз чыкканга чейин таптаза ойдон кетебиз. Каралагандар көп болгон, алардын бирөө жок бүгүн. Ошондуктан мен Самый Кожо Мирла мырзага, Балбак мырзага ыраазычылык билдирем. Баш кесмек бар, тил кесмек жок. Уруксат берип койгонуңуздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Тийиштүү маалыматтар болсо дагы да айтканга даярбыз. Рахмат. Урматтуу Талант Турдуманович, уруксат берсеңиз мен отуруп эле жооп берип коеюн. Депутат Мадумаровдун айткандары боюнча ошол жерде фракциянын жыйыны болгон дейт. Фракциянын жыйынына 5 депутатыбыз чогулуп барганбыз дейт. Ошол жерде депутат Ербаев да болуш керек эле. Мына биздин мурдагы коопсуздук кызматынын кызматкери, ал так билет. Билбесеңиз Ербаевден сурасаңыз айтып берет. Кайсы маалда биздин кызматкерлер сизге келип представить этишет, кайсы маалдарда жетишпейт. Дагы бир жолу айтайын. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мыйзамынын негизинде улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери сизге келип представить эткенге эч кандай мыйзам жол бербейт. Билбесеңиз окуңуз ошол мыйзамды. Ошону түшүнүп аласыз. Голословно айта бербеңиз. Мына 1000 доллар деген, 1000 доллар берип берсең өткөзөм деп айтты деген бала, Ташматов деген жигит ошол. Аты А кетет, Алишербек экен, кимин Абдыгановду билбейм.
Аташматов деген жигит. Мына ушул урматтуу депутат Адахан Кимсанбаев жанында туруп алып видеодо сүйлөп атат. Ошол жигит 1000 доллар бересин деген жигит, 1000 доллар берсең өткөзөм деп айтты деген жигит. Мына дагы бир жолу айтайын. Азыр күндө ошол жигитке кайрата дагы 5 факты катталды. Ошол жерден продуктларды жерсемчиктерди алып өтүү боюнча. Ал өзү эле эмес, үй бүлөсү менен иниси кошулуп туруп, кылмыш иши ачылган аларга. Мына ушундай контрабандисттер ушул депутаттын жанында туруп алып сүйлөп атат. Бул депутат болсо туура ушундай деп айтып атат. Мен муну факты менен айтып атам. Андан кийин бир айыл боюнча эки айылдын ортосуна пост коюпсуз дегендер. Туура урматтуу депутаттар, мына Баткен облусунан чыккан депутаттар, Дейлик районунан шайланган депутаттар жакшы билесиздер. Развилка деген жер бар, Кайсо деген жер бар. Бардык жолдор келип ошол жерге чыгат. Ошол жерден карап биз пост коюп ошолорду контролдоп турабыз. Ар бир жанагыдай жапайы кирип кеткен жолдорго ар бир жолго бирден адам кое албайбыз. Мүмкүнчүлүгүбүз жок андай. Ошол развилкага койбой турган болсок, развилкадан чыгып туруп эле 20-30 жол кетет. 20-30 жолдун баарын контролдош кыйын. Мына ушуну дагы башына айтып атам. Туура кайсыл бир деңгээлде ыңгайсыздык түзүлөт. Бирок мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылууга бул негизги маселе болуп саналат. Жыйырма үч тоннаны өткүзбөй атасыңар деп атат. Жанагы мамлекеттик кампадан алып чыксак дагы өткүзбөй атасыңар деп атат. Бул туура эмес, бул калп сөз. Эгерде айыл өкмөттүн справкасы болсо, мына азыр өзү көрсөткөндөй кайсыл жерге канча каптан бөлү берүү боюнча толук маалыматтары болсо, ал машиналар өтүп турат. Ошондуктан бүгүнкү күндө Кулунду, Борбордук, Арка, Максат жана башка айылдарда толук бойдон жер семирткичтер менен камсыз болгон. Ал эми азыр ташып бараткандардын бардыгы булар контрабанда болуп эсептелинет. Ушуну түшүндүрүп эч кандай түшүндүрө албай койдум да. Ошол ташылып аткан азык түлүктөр жана айтылып атпайбы, биздин азык түлүктөр качан контрабанда болот деп. Биздин мамлекетибизде баасы аз болгондо, арзан болгондо. Башка жактарда, сырт жакта баасы кымбат болсо, мына ошол контрабанда болот. Дагы айтайын, биздин мамлекетте бүгүнкү күндө азык түлүктүн баасы арзан. Башка жактардан көрө. Башка жака ташылып кетип атат. Эгерде ал жакта арзан болгондо, ал жактан ташылып кириши мүмкүн эле. Ошондуктан сактап калуу үчүн ушул бүгүнкү бааны, бүгүн коомубуздагы жанагы азык түлүктү сактап калуу үчүн жасалган иш аракеттер болуп атат туугандар. Урматтуу депутаттар, ушуну туура түшүнүш керек. Эгерде биз ошол жерге постторду койбостон, мына менин бир орун басарым бүгүнкү күндө 2 айдан бери Баткенде иштеп атат. Командировкага жөнөткөм ошол жака. Погранслужбанын башчысы Шаршеев 2 айдан бери Баткенде командировкада. Коопсуздук, улуттук коопсуздук мамлекет комитетинин ички коопсуздук управлениясынын башчысы 2 айдан бери ошол жакта. Центральный аппараттагы погранслужбанын ушул жерде отурган кызматкерлеринин көпчүлүгү Баткенде. Бизден көптөгөн адамдар командировкага жөнөттүк Баткенге. Мына ошон үчүн коопсуздук, баягы азык түлүк коопсуздугу сакталып турат. Эгер ушуга көңүл бурбастан унчукпай карап отурганыбызда баары сыртка агып чыгып кете бермек. Бул жерде көптөгөн экономиканы билген, өндүрүштү билген, бизнести билген депутаттар отурасыңар. Биз айласыздан жасаган жумушубуз. Назато мамлекеттеги азык түлүк коопсуздугун сактап отурабыз, стабилдикти сактап отурабыз. Бул эң негизги маселе болуп атат. Туура эмес айтып атат, жанагы документи бар дагын адамдарды өткүзбөй атат. Андай эмес. Документи бар адамдардын бардыгы өтүп атышат. Айыл өкмөттүн справкасы менен, айыл башчынын справкасы менен бардыгы өтүшөт. Аларды өткүзбөй коюуга биздин эч кандай укугубуз жок, себеби ал жерде дагы биздин элибиз турат. Эгерде кайсы бир депутат патриот болсо, биз андан 100 эсе патриотпуз. Ошол элдин коопсуздугу биздин мойнубузда турат. Андан сырткары
Министрликтин айтканы туура. Министрликтер жанагы быйылкы жылы муну дагы ачык айтып коюш керек, урматтуу депутаттар. Кайсыл бир деңгээлде түзүлгөн келишимдери кымбат болгондагын, алардын алып келген товарлары кымбат болуп калган. Бирок биз алып киргенге эмес, алып чыкканга контрабанданы коюп атабыз. Алып чыкканга жер семирткичтер ушу бизден чыгып кетпесин деп, рыногубуз толсун. Элдин дыйкандардын баарына ошо жер семирткич жетсин деп контрабандага бөгөт коюп атабыз. Анан сырткары, бая башында айтып өткөндөй, биздин кызматкерлер эч качан Мадумаровго барып аган представить этпейт, эткен да эмес. Муну билбесе так билип алсын. Мыйзамдын талабы ошондой. Урматтуу депутаттар, эгерде сиздерде ушул маселелер боюнча жана мен бир жолу айттым, дагы бир жолу айтайын. Маалымат керек болсо, ушул маселелер боюнча кайсы бир деңгээлде мындай бир суроо талап болуп аткан болсо, мен ар дайым түз жооп бергенге даярмын силерге. Биз эч жерге качып аткан жокпуз. Качып бозуп аткан жокпуз. Жанагы посто туруп, эки биздин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин эки кызматкери Мадумаров менен барып жаакташпай, унчукпай, акырын сыртка чыгып же болбосо башка жака чыгып турганы бул эң туура болгон. Жана мындан кийин дагы ошондой болот. Рахмат барыңыздарга.